Бүгүн 21 жолго шагылдырып. Талас районундагы Каракол айыл аймагынын малчылары каттаган Кумбели жайлоосуна кетүүчү жол оңдолуп баштады. Бул көйгөйдү чечүү боюнча жергиликтүүлөр жардам сурап Альянс Алтын өнүктүрүү фондуна кайрылышкан. Колдоо иретинде фонд айылдын муниципалдык ишканасына 150 000 сомго күйүүчү май алып берди. Эми буйруса малчыларды кыйнаган Кумбелге барчу жол оңдолуп жакшырат. Жергиликтүүлөрдүн айтымында Кумбелде 40 жакын чабан бар. Белгилей кетсек, Альянс Алтын өнүктүрүү фонду Талас облусундагы малчылардын жайыт жол маселесине байланышкан көйгөйлөрдү чечүүгө жардам берип келет. Жол чыны менен эле аябай эле кыйын, бүттүгүн мурдатан бери суу алып кеткен жерлери бар. Бир чоң дөңүбүз бар. Ошо дөңдөн машиналердин үйлөрдү чабандар көчүрүп баратканда машиналар чыга албай туруп калышат ошол жерде. Түшүп таш коюп улам машиналерди улам таш коюп атып чыгышат. Өтө эле бийик жер, ошол жерде жолун кесип кичирейткенге ошондой иштерди аткарабыз да. Техникаларга акча каражаты жетишпегенине байланыштуу ушу Алтын Альянс фондуна кайрылып, өнүктүрүү фондуна ошол жерден жардам сураганбыз. Ошол бүгүнкү жардамыбыз ишке ашып 150 000 сом ошону соляркалай түрүндө берип атат. Кудай буйруса ошо менен ошо жолубузду